Достук айылынын тургуну Сайыт Буркан Жапаров дүйнөдө жана өлкөдө болуп жаткан акыркы жаңылыктарды эң көлөмдүү корпорация болуп саналган КТРКнын көгүлтүр экраны аркылуу көрөт. Анткени бул канал расмий булак катары белгилүү болгондуктан ишенимдүү болуп, жаңылыктар түрмөгө туура жана так берилет дейт. Аны менен катар Санарипке туташканы кыргыз каналдарынын саны өскөнүн айтат. Илгери битти эле канал болчу эле. Ана Санарип киргенге чейин. Şu bitti kanalda tölkü kursuk kurbusuk Kırgızistan'ın bir ile kanalını kurçuyduk. Hazır Sanarip gülgünden beri 15 kanalı kurbusuk. Kırgızistan boyunca bardık 15 kanalı arkalı kanalı kurbusuk. Birok ne gizgi bizge yani canlılıklarda kurgunumuz kurgunumuzdu 24 saat canlılıklarda arkalı peritaçlarda birgen için bizge sal kızık durağı kıtırık. Şu aratu 24 kanalı bizge jakşırak имилер жеткизет. Шону көбүрөөк көрөбүз да. Үч тарабына Тажикстан менен чектеш турган достук айылындагылар бир кезде чындап эле коңшу мамлекеттин телеканалдарына аргасыз көз каранды болуп келишкенин айыл тургуну Зура Рабиева айтат. Азыркы убакта ал көрүнүш дээрлик жок эсе болуп калган. Ошол эле учурда маалымат коопсуздугу сакталышына маани берүү учур талабы дейт. Анткени чек ара окуяларында социалдык тармактар аркылуу такталбаган маалыматтар чыгып кетсе, анын терс таасири көбүрөөк болушу мүмкүн экенин кошумчалайт. Misalı kançalık cengillikler bol otat azırgı mına batken makamını algandan beri men cengilliklerdi şu televizyonadan gördüm de birinci. İnternetten kelgenine murda biz şu alatı 24 kanaldan uktuk. Şu makam berilgenden ki 62 çeker ayıldarı kançalık cengillik alalat. Şu onu cönde malumattı biz şu roliklerde yani şu televizyonadan körüp malumat aldık da köyünce. Мурда жок эле да телевидение, азыр эми бар жок тартып атат. Ушул цифровой канал келгенден бери баардык каналдар жакшы иштеп атат. Анан КТРКнын көбүнчө бизде ушу спорт каналдары бар, маданият, тарых каналдары бар. Анан КТРКнда Баластан деген канал бар. Бул каналды мен балдарым эң жакшы көрөт да. Ушу керектүү мультиктерди көрүшөт, керектүү маалыматтарды алышат. Ушу Баластан каналыны менчи баардык эле айылда баардык эле калтырбай көрөт. Жетпеген вообще эч мурда канал тартпаган жерлерге да бардыгы жетти да. Мындайча айткандачы, бардык каналдар иштеп жатат, интернет бар, азыр бизде айылыбызда Wi-Fi бар, мисалычы. Мектепке тартылган, мектептен бар элдер тарткан элдердин жарымынан көбү бар да. Негизинен КТРКнын көрсөтүүлөрүн өлкө аймагына үзгүлтүксүз таратып туруучу 48 негизги радио релейлик станция бар. Ал эми Баткен облусунда эле 7 станция жана 33 автоматтык теле чагылдыргыч облустун бир дагы айылына калтырбай КТРКнын бардык каналдарын көрсөтүп турат. Мен КТРнын көбүрөөк ошо Алатоо 24 каналын көрөм. Сөз дегенде жаңылык тармагы жакшы бул. Биздин президенттин жетишкендиктери ар бир облуста болуп жаткан жакшы жетишкендиктерди чагылдырууда албетте бул орду аябай чоң. Маданиятка басым көбүрөөк жасап, мынал спектакльдерди, ошол чыгармачылык кечелерди, ошол концерттерди же болбосо жомокторду дегенде, ошолорду көбүрөөк адабий тилде берип, ошолорго көбүрөөк басым жасаса деп ойлойм да. КТРК дээрлик 64 жылдан бери эфирге чыгып, өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Анын ичинде коомчулуктун сыны да, мактоосу да бар. Бирок коомчулуктун басымдуу пикирин эске алганда, коомдук биринчи канал өлкөдөгү эл көп көргөн популярдуу телеканал болуп калганы талашсыз. Максатбек Акылбеков, Алатоо 24, Баткен облусу.